Мынакы урматтуу көрчүлөр, сиздер көп көргөн, көп көңүздөр күтүп аткан видеобузга да келип калдык. Арзан баадагы уналарга жаңыдан көрүп аткандарга айта кетейин, сиздер Машина Кейж каналын көрүп жатасыздар. Бүгүн 9 май 2021 жыл. Баарыңыздарды жеңиш күнүңүздөр менен куттуктаймын. Айрыкча согуш ардагерлерине чын денсолук каалап кетебиз. Ыйык Рамазан айында кармап аткан орозоңуздар дагы кабыл болсун демекчибиз. Аба ырайы күн ысып атат, чындыгында аябай ысык. Азыр көбүнесе мына байкагандарыңыздай 200 000 сомго чейинки уналарды тартабыз. Биринчи моу Mercedes Benz E класстан баштай берели. 124 кузовта 1988 жылы чыгарылган объему 2. 80 000 сом айтылыш баасы. Дагы бир E класс 124 кузовта. Жылы канча? 1986, объему 2.5 дизель. Айтылыш баасы 120 000 сом деп атат. Дөңгөлөктөрү мындай дисктерде экен. Mercedes Benz C класс 202 кузовта. 1993, объемы 1.8, коробка механика. Эсинин байланыш номерлери, бирөөсүн озек айткан 778 24 40 00. Айдоочуда коопсуздук жазуу бар, 4 айнектен электро көтөргүчтү, так кондиционер жок. Подлокотник бар. Баасы 180 000 сом деп атат. Дагы бир Mercedes Benz C класс комплектация Esprit. Бир миң тогуз жүз токсон алты, объему 1.8, коробка автомат, 220 000 сом деп жазып коюптур. Мен оюмча дагы 220-дан дагы келе түшүп берсе керек. BMW 3-чү сериядагы 1996, объему 1.8. Люк бар. Айдоочуда коопсуздук жазыгы бар. 160 000 сомдо атат. BMW 5-чү серияда. Дөңгөлөктөрү кышкы, протекторлору жакшы, ушундай өзүнүн оригинал куюлган дисктеринде. 4 айнектен электро көтөрүштөй, электро күзгүлөр. Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар. Кондиционер, печка. Отургучтары кожа экен, мындай боз түстөгү. Боло турган баасын сурадым, 200 000 сомго бере берем деп атат. Ачпай эле азыр күн ысып болуп атат, чындыгында шамал жүрүп турасын. Так, Opel Vectra 2004, объему 2.2. 220 000 сом деп жазып коюптур эси. Эми айтылыш эле баасы бул дагы. Салону эси өзү көрүнбөйт. Ошо арзан темада кичине соодалашып сураганды жакшы көрөм өзү негизи. Эми соодалаш десе баардык эле уналарды, баардык видеолорду соодалаш кыйын чындыгында. Жада келсе кээ бир адамдар баасындагы айткысы келбейт, ушунчалык кыйналып зорго айтышат айтканда дагы. Ошондуктан туура түшүнүңүздөр, адам беш кол тең эмес дегендей адам дагы ар түрдө болот кыялдары. Ошон үчүн мен мүмкүн болсо калыс түрдө эле айтылган бааларды деле айтып кетемин. Эгер сиздер жабык калса ошол уналар, өзүңүздөр да эси менен байланышып соодалашып сурап көрсөңүздөр болот. Toyota Previa. Так, жылы 1994, объему 2.4, алмашуу жолдору бар деп жазып койгон. 150 000 сом айтылыш баасы.
Nissan Primera liftback kuzov. 2001 объемы 1.8. 160 000 сом. Коробка механика. Авто функциясы менен климаты. Монохромный электронный дисплей де 4 айнектен электро көтөргүчтө айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар. Багажнигида мынакей кыйла кенен чоң эле экен. Volkswagen Golf 3 1993 объемы 1.6 150 000 сом деп атты дейт жанында турган адамдар. Азыр ээси өзүк жанында көрүнбөйт. А болду. B4 канча деп атасыңар? 4 150 деп атабыз. Volkswagen Passat B4 универсал 150 000 сом. Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар. Айнектери жөнөкөй эле айланмада экен. 1994 объемы 1.8. Volkswagen Venta 1993 объемы 1.8. Баасы 150 000 сом. Дэу Нубира 2 2000 объемы 1.6 коробка автомат 120 000 сом кеми бар дейт. Volkswagen Passat B3 универсал. 1988 объемы 1.8. 120 000 сом деп атат айтылыш баасы. Өзү алдыңкы айнектери электро көтөргүчтө экен эле. Ford Focus универсал 2002 объемы 1.8 турбо дизель. Ээсин байланыш номери 776 79 16 06. 160 000 сом деп атат. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтүү, мультируль. Коопсуздук жазыгы айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө бар. Климаты авто функциясы менен жакшы. Mercedes-Benz E-класс 124-чү кузов. 1989 жылы чыгарылган, объемы 2.9 дизель. 160 000 сом. Люк бар. Бая 7 орундуу эмеспи? 7 орундуу эмес экен. Кээ бирки универсалдагылар 7 орундуу да болуп калат. Бул андай эмес экен. Hyundai Accent 1997 жылы чыгарылган 150 000 сом деп атат айтылыш баасы. Mercedes-Benz E-класс 124-чү кузов. 1988 объемы 2.3. Люк бар. Айтылыш баасы 170 000 сом. Mercedes-Benz C-класс 202-чү кузовта комплектация классик. Седан. Люк бар. 1997 жылы чыгарылган, объемы 1.8. Коробка механика. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтү. 210 000 сом кеми бар дейт. Suzuki R-Wagon 2000 жылы чыгарылган, объемы 1.3. Айтылыш баасы 220 000 сом деп атат. Айтылыш гана баасы. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, ушуну менен арзан темада видеобузду жыйынтыктай берели. Бардык видеолорубузду көрүңүздөр. Алдыда орто баадагы
videomuz var. Oşon tarta getiriyoruz. Oşon da görüngüzler sözsüz türde.